Ош технологиялык университетинин, Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитетинин жана Орхус маалымат борборунун биргелешкен иш планынын негизинде Ош шаарынын 4 жогорку окуу жайлары арасында дебат турнири өткөрүлдү. Аталган иш-чара жаштардын потенциалын, билим деңгээлин жогорулатуу жана аларды ар тараптан өнүктүрүү максатында уюштурулду. Адамдын ден соолугуна зыян келтирип, ошол менен бирге эле жаратылышты жана абаны булгоодо. Тактап айтканда, гербицидтерди колдонуу 85%, фунгицидтерди колдонуу 13%, ал эми инсектицидтерди колдонуу 63%га өскөн. Жаштардын жөндөмүн арттырган бул маанилүү иш-чарага Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитеттин төрагасы Жаныш Жусупбеков, Ош туунун окуу иштери боюнча проректору Улукбек Мамутов, жогорку окуу жайлардын өкүлдөрү жана студенттер катышты. Андан тышкары ол ушул жерде уюштуруп жаткан Ош технология университетинин жетекчилигине бардыгына рахмат, студенттерге ийгилик, жакшы ойгөрүп берди, азыр калып келип турат. Жакында ошондо бардыгына ийгилик кылайм, рахмат. Ош туунун окуу иштери боюнча проректору Улукбек Мамутов жаштарды креативдүүлүккө жана жаратмандыкка умтулууга чакырды. Биздин тирүү организм, адамзат, өсүмдүктөр, жан-жаныбарлар жашап турган жүйө бул жер планетасындагы негизги биздин жашоого мүмкүн болгон жана ошол жерде адамдардын жашоо узактыгы, жан-жаныбарлардын, өсүмдүктөрдүн жашоо узактыгын коргоп турган бул экологиялык проблема келип чыгып отурат. Жыйынтыгына биринчи орунду Ош мунун биосфера командасы, экинчи орунду Ошемпунун табият командасы, ал эми үчүнчү орунду Гагарин мектеп гимназиясынын Экотам командасы ээледи. Дебаттын башкы темасы бул Орхус конвенциясы, Кыргыз Республикасында ратификацияланган конвенциялар тууралуу кеп козголду. Анын мааниси, тажрыйбасы, ошондой эле жетишкендиктери тууралуу дебат ойнодук. Бул дебатка жалпысынан 5 жолуштон команда катышты. Жеңүүчү командалар ардак грамоталар, акчалай жана баалуу сыйлыктар менен сыйланышты. Эгерде сен таштандыларыңды туура жол менен колдонуп, аларды кайрадан иштеп чыксаң, өзүңө пайда. Сен таштандыларды канчалык көп иштетсең, ошончолук көп жаныңды шаласың. Юпитер, Венера, силер жашыл экономикага өтүүңөр керек. Урандын ордуна күн, суу, шамал энергияларын колдонуп, жашыл планета болушуңар керек. Мен ушундай жашыл планета болгон себеби конвенциялар.